Ай, абайла, абайла. Шок тай окшойт бул. Сур коён дейт. Жанар ажынын тайы экен. Октябрьскийден тай тартып атабыз. Тай сураган тааныштарга таратып өтүңүздөр. Мына ал жака жетиле берейин. Алтынбек иним, ассалам алейкум дагы бир жолу. Жакшысыңбы? Бүгүн дагы бир тай бар экен, а, сатууга. Ооба, келте тай. Жазга кунан чыкма. Келте тай болсо, бою башы жакшы окшойт, а? Ооба, бою деле. Жакшы нерсе. Теги боюнча дагы кичине айталы. Тегин сур коён деп алдым, ака, ушу Жанар ажыдан. Жанар ажыдан. Ооба. Жакшы экен. Энеси да карагер, чоң беле. Ден соолугу баары жакшыбы? Ооба, ден соолугу жакшы. Мантер тавро. Ажынын тавросубу? Ооба. Жанар. Жагында 24, ошо былтыркы эмеси бар экен. Былтыркы жылкы деген белги, тавросу 24-жыл, 2024. Бул жагы ажынын үйүрү, 04 тавро экен. Жакшы экен. Бул тору кашка сур коёндун баасын канча дейсиң, иним? Ака, ушу 200 деп атам. 200. Кичине кеми бар. Кем болот, э? Мен жакындан тартайын. Немен айталы номурду: +996 552 70 70 23. Жакшы экен. Ушул номерларга салсаңыздар, WhatsAppта бар, э? WhatsApp бар, а? Түз чалууда бар. Ооба. Ушул номерлерге салсаңыздар, бул тай биздин Октябрьский айылыбызда турат. Ушул жердеги жанакы жакшы аттары бар, жакшы үйүрү бар, Жанардын үйүнөн келген ошонун тайы экен. Мына бул иниси алган экен кошуна көчөдөн. Калган маалыматтарды телефон номерге калтыралы. Мына маңдайы, төшү, туяктары тектүү, линия, кыргыз жылкы, урук кубам, линия алам дегендер мына чала бересиздер. Мына жака бурчинин марчаны көрсөтүп коелу. Калта тай болсо, бою башы жакшы экен. Жакшы болду, жарайт, балбан.